Кинорежиссер Актанарым Куат тарткан кентавр тасмасы дагы бир ирет өлкөнүн намысын коргой алды. Тасма Казакстандын баш каласында өткөн эл аралык Евразия кинофестивалында 2 сыйлыкка татыды. Фильмдин режиссеру Актанарым Куат билдиргендей, тасма эң мыкты режиссерлык иш жана Нетпак эл аралык уюмунун Азия киносун жайылтуу аталышындагы атайын категориядагы сыйлыктарга татыды. Командир, мен урумуна жылкылдайм. Евразия кинофестивалынын негизги сынагында кентаврдан тышкары Испания, Израиль, Грузия, Вьетнам, Индонезия, Кытай, Азербайжан, Түркия, Түштүк Корея, Россия жана казакстандык режиссерлордун эмгектери чыгарылган. Кыргызстан үчүн жемиштүү ийгилик алып келген тасманын дүйнөлүк премьерасы Берлин шаарында көрсөтүлүп, Берлинале кинофестивалында өлкөнүн аброюн арттырып келген. Фильмде кентавр каймана аты менен белгилүү адамдын жашоосу жана анын дүйнө таанымы чагылдырылган. Башкы каармандын ролун Актанарым Куат өзү жараткан. Должен был ей. Бүттү башты ортма. Ал арада кино жааты дагы бир сүйүнүчтүү кабар менен толукталды. Саякбай тасмасы эл аралык Монреаль кинофестивалына катышууга чакыруу алды. Абройлуу иш-чарага катышып жаткан тасманы жаратууга 2 жылдай убакыт кеткен. 19-20 кылымдарды чагылдырган тарыхый тасмада Саякбай Каралаевдин ролун 3 башка актер аткарган. Анда улуу манасчы Саякбай Каралаевдин бала кезинен тарта картайган убагына чейин басып өткөн жолу чагылдырылган. Кыйыры түгөл кыргызга аламанды салам деп түпкү журтун түк койбой түгөтүп чаап алам деп кутуруп кеткен алоо кең колун чогуң айдады. Кылкылдаган калың кол талаага батпай жайнады. Саякбайдын Гүлгүн Курак кезин аткарган Бактыбек Нурматуулу буга дейре башка кинолорго тартылып жүргөнү менен манас айтып көргөн эмес. Актер Саякбай тасмасы аркылуу өзү үчүн жаңы тажрыйбаларды өздөштүрүп алганын айтып, фильмге тартылып жаткан учурда эсинде калган кызыктуу учурлар менен бөлүштү. Режиссер айтты, азыр сени тартабыз. Дайынданып тур, ыйлап айтасың деди. Макулда отуруп, ордума отуруп алып, аябай дайынданып, көзүмө жаш алып, турдум, анан начали деди. Башым көтөрүп айтайын десем, нар жакта съемка кылып атыштыр. Анткени алар үйдө өрттөп туруп, бери бизге сразу келмей экен. Мен тартпай турбайбы деп мындай отуруп калдым. Отуруп калып эле анан десем эле келиптир. Давай баштадык болуп калды. Ошол кезде көзүмө да жаш келбей да калды. Манас айтсам, манасын текстин таппай калдым деп кое болот. Саякбай фильми толугу менен Ысык көлдүн түп өрөөнүндө тартылган. Фильмдин режиссеру Эрнст Абдыжапаров тасманы тартуу алдында эмгек жамаатын чогултуу кыйынга тургандыгын айтат. Биз көп эле фестивалдарга заявка бердик да, ошол эле кайра Берлин, Канны, Карловы бар, Москвага бергенде ошол тасмадан баш тартышкан. Көрсөтө албайбыз да. Ошондо үмүтүбүз үзүлүп калган. Кыясы Саякбайды түшүнүшпөйт окшойт, жомок көрүшөт окшойт деп атсак, Монреалдан келип калды. Анан ошо удуңдап атабыз. Кудай буйруса, ошо Монреаль аркылуу дүйнө жүзүнө ошо манасчылык биздин ошол бир өзгөчө бир дүйнөбүз, элибиздин өзгөчөлүгү ошол тасма менен Монреаль аркылуу таанылат экен деген. Саякбай тасмасынын эл аралык премьерасы 24 августта болот. Ал эми өз мекенинде 7 сентябрда көрсөтүлөрү күтүлүүдө. Кайыр Жайлообекова, Асхат Ибраимов, НТС.